Жаным, жикушам, берекем, балдарымдын апасы, асылтайым, жан шеригим, издеп тапканым, арзыганым, көздөрүңдүн ичине катылган асманыңа рахмат. Мени менен өмүрдө катарлашып дайыма басканыңа рахмат. Кыйналып калсам, черимди жазганыңа рахмат. Бул өмүрдө өзүңдөй болгон түшүнүктүү, оор басырыктуу, бар жагынан колдогон татынакай периштени тапканыма рахмат. Биз баскан жолдон, биз баса элек жолдор али алдыда, жаным. Дагы да болсо ошол жолдордо сенин демиңди, сенин күчүңдү, сенин мага болгон колдооңду сезип, чогуу басууну, чогуу өткөрүүнү мен ар дайым кыялданып жашайм. Эртең менен ойгонгондо ушул сенин чыпар чачыңды жыттап ойгонгон мен үчүн чоң бакыт. Ылайым биздин ортобуздагы, биз баккан, бала кезибизден баккан махабатыбыз балдарыбызга өтсө экен. Балдарыбыз ошол ата энеден толук кандуу мээрим алып, келечекти жаркыраткан мыкты наристелерден болсо экен. Мен сени абдан сүйөм. Ай, баракелде, ай, баракелде, сонун сөздөр жаңырды. Сонун сөздөр, өтө сонун сөздөр. Эми, жеңе, келиңиз, эми сиз чын жүрөктөн байкеме болгон сүйүүңүздү арнаңызчы. Эми кеттик. Жылдызбек, мен аябай бактылуумун. Мен ушул бактымды, ушул бакытты мага тартуулаган Кудайга чексиз шүгүрлөрдү кылам, шүгүрчүлүк кылам. Биздин экөөбүздүн бактыбызга дагы балдарыбызды берген, ата энелерибизди, бир туугандарыбыздын баарын аман берип жүргөн Кудайга да чексиз шүгүрдү айтамын. Сени дайыма жакшы көрүп, сыйлап, сени менен дем алып, сени менен жүргөнүмдү сен уже билесиң. Дагы көбүрөөк айткым келет. Эң негизгиси, баягы менин жаманымды дайыма эч кимге билдирбей жоюп турасың, а жакшымды, жакшы сапаттарымды элдин баарына жайып турасың. Ушунуңан жазба, дайыма менин жанымда бар бол, сүйөм сени. Ай, баракелде, сонун.